Dumanda kalan jarıp çıkıp jügürük. Dumanda kalan jarıp çıkıp jügürük. Dumanda kalan jarıp çıkıp jügürük. DNA тобу тыңдармандарын кубантууда. 400 000 каралым жыйнап үлгерген Туманды Кала трегинен кийин Boyz Band дебюттук EP альбомдорун эл назарына ысынды. Ал альбомдун жеткизери мынандай. Негизги альбомду эгерде биринчи тректен баштап 5-чи трекке дейин тыңдайтын болсаңыз, яны деген негизинде 1-чи, 2-чи, 3-чи жана 4-чи трек ал палитра дейди ал орусча айткан кезде, сол палитра менен көңүл күйдүн акырындап аусуу. Бул ән жинакта махабат хикаясы баяндалат. Ал әндердин барлыгын дерлик жигиттер өздөрү жазган. Я, биз баарын өзүбүз жаздык 5 әнди. Әнди көбүнө биз деген Рей, бизде вокалист болгондуктан анын көп деген тажрыйбасы болгондуктан мотивтердин көбүнчөсү сол курайт. Мен текстке жооп берем, рэп партияга жооп берем. Балдар өздөрүндө несин салат, ошон үлөстөрүн кошот. EP альбомунан мемберлердин жеке чыгармашылыгы гана эмес, Juice Entertainment'тин де ийси сезилет. Адеттегидей сапалы тректер жана бир жылдык дайындыкты актайтын жумуш. Үнтаспаны тыңдап багасын бериңиздер. Ал Chains DNA жайлы көбүрөөк билгилериңиз келсе, Gakku'дун YouTube каналынан арнайы чыгарылымды караңыздар.